Кыргыз Республикасынын эл акыны Рахматулла Козукеев. Атпай журттун атынан Ажоого айтар кайрылуум. Сан журтумдун канаңы көйгөйү, санама тынчтык той бербеди, жалпы элимдин көйгөйү жаныма тынчтык бербеди. Көпчүлүктүн көйгөйү көөдөнүмдүн өрдөдү, жүлүнүмдүн аралап, жүрөгүмдүн өрттөдү. Эл кайгырса кайгырып, эсимден такыр кетпеди. Элим деген Жапаров, эмгегин элим эстейли, калкым деген Жапаров, кадырына кантип жетпейли? Ой, капаста кармап шумкарды, камакта канча чектейли? Убайга эле салсак өз уулду, калкым, убалың элге жетпейби? Сан журтумдун байлыгы сапырылды желге деп, садырдын сайраганын эстейли. Жер байлыгы кайда деп, жер тепкелеп, садырдын ыйлаганын эстейли. Кымындай күнөө калкына кылбаганын эстейли. Калк байлыгы кайда деп кайрылганын эстейли. Кара жанын каршы уруп кайгырганын эстейли. Абакта жатып зар какшап, ата энеден, баладан койсоң айрылганын эстейли. Атпа журт кошо чуу тартып кайгырганын эстейли. Алладан кийин Ажоо деп, аксакал, кары, калың журт кайрылганын эстейли. Камактан садыр чыкса деп кайрылуу далай кеттеме? Эгем кудай тарапка элдин муңу жетсеме? Эл башкарган Ажообуз элдин оюн эске алып, эрктүүлүк менен чечсеме? Калк башкарган Ажообуз калыстык менен чечсеме? Ой, калк үчүн күйгөн садырдын, калкым, кадырына жетсеме? Акталып, садыр тезирээк абактан чыгып кетсеме? Атпа журттун тилегин Алла Таалам берсеме? Оомийин деп периштең алаканыңдай керсемең, ала тоң элдин башчысы Ажообуз көңүл бөлсеме? Абакта жаткан садырга азаттык күнүн берсеме? Акыйкат заман бардыгын ар бир адам сезсеме? Ааламга бүтүн жаңырып, жакшылыкка бар кетсеме? Өркүндөп, гүлдөп өлкөбүз өнүгүп, жакаң өтсеме? Өз элибиздин байлыгын өлкөбүзгө насип этсеме? Бейиштен аң артык жерибиз, береке, байлык желкене, басып өтсөк байлыктан бардар далай өлкөнү. Болтуруш үчүн андайды бирибизди бирибиз баркыбызга жетели. Кандай иши болсо, калайык деги калыстык менен чечели. Өз элден да чет элден өзөктөштөр, жердештер, өлкөбүздүн башчысы өз кароосунан алса деп өтүнгөндөр көбөйдү. Өлкөм деп чапкан жүрөгүн өкүттө жаткан садырга өкүнгөндөр көбөйдү. Көз жаш кылып кайгырып төгүлгөндөр көбөйдү. Көр заман, сасык саясат көңүлү калып, көпчүлүк сөгүнгөндөр көбөйдү. Ар кимге башка мыйзам деп бөлүнгөндөр көбөйдү. Койчуң ушул заман деп эрингендер көбөйдү. Жекең өзүн ойлогон жебичерлер көбөйдү. Тең ата болуп кудайга теңирчилер көбөйдү. Өз элинен алыстап кетүүчүлөр көбөйдү. Өз динин чанып, башкага өтүүчүлөр көбөйдү. Мыйзам, тартип бошошуп пайдалана бербейли. Башаламан заман деп пайдалана бербейли. Ар бир атуул жердейли, ар бир атуул элдейли. Адал иштеп, мээнеттен ак маңдайдан тердейли. Акыйкаты болсо жашоодо Аллаң өзү бербейби? Ынтымага болсоң элимде де ырыскы дөөлөт келбейби? Атамбаевдин тушунда ал кездеги бийликтин абирсиздигин ушунда саризине чөп салып, садырдын алган кысымга алыста жүргөн иш менен айланып келген учурда, эч нерседен бейкапар элине келген учурда, жаман иш кылбай, жар салбай жерине келген учурда, террорист кирип келгендей тепкилеп алдың урууга. Бийликти намындай кордого деги белгисиз элге купуя. Өчү бардай сабашып өз элинде, журтунда бала чака тууганын баарын алып туткун басмачыдай бийликтин баса калып кутурса, ойлонбой соттоп, тезинен 11 жыл берип отурса, бийликтин уккан лапай деп бети жок экен соттун да. Токуп күнөө койгондор тозоктун түшкүр отуна, атайлап күнөө тапкандар Алланын түшкүр сотуна. Килем салып узаткан күнөөсү чоң ордуда чалынды деп чыгарып, айыксыз илдет ооруга өлөт деген алборо өз элинин койнунда жашай алган үйлөнүп, жашоонун гүлүн сорууда. Жакшылыгын эстеп, буларды чакырмак беле тоюна. Чатагыңа чыгып ал, бийлик, 19уң айыпкер азыр чак челекей болууда. Биринен түртүп той, бирине бүт күнөөлүүдөй болууда. Балекет ишти баштаган башысы жатат ордунда. Ордондан артык күнөөлөп, саясат кылып, садырга боор оорубай эле койду да. Алдым жуттум ал бийлик ашмалтай эле болду да. Шырды бүштүң акыры чалдыгат экен кусурга, кыңырыш жүрүп акыры кысылат экен кысымга. Аллага алыс деген сөз мынаң айтылып калган ушул да. Күнөөсүн адам сезеби, пендечилик ушул да. Күн чапчып, айдың адам деп күпүлдөп турган тушунда, Жапаровдун атасы жан таслим болгон учурда, атууга эле кеткен кишидей айыбы барбы ушунча? Акырет кетсең, атасы абактан коюш чыгарбай, адамгерчиликпиң ушул да. Армандыбы болбос мынчалык ата келип узатып, бир уч топурагы буйруса, жан кейбейт эле кой мынчалык, ай, жүрөктүн чел кабыгын сыйрыса. Кордоо болбос мынчалык, кудай ишин сыйласа, өз пешенесине туш болот пенделер пенде кыйнасы. Мынаң ал кезиң азыр өзгөрүп, өзгөргөнүн көз көрүп, адебинен ашкандар абакта жата суралып. Акыйкат замандой кез келип, ажобуз элге ак сүйлөп, ак карасын текшерип, жеп ичкендер кармалып, жарга калды той кептелип. Сен кимсиң деген эрендер суу сепкендей сестенип, жок жеринен күйгөндөр мынтип жакшылыкка беттелип. Жакшылык иштин той бардыгы Жээнбеков, Сооронбай ажобуздун тушунда ак жүргөндөр эч качан алынбайт го кысымга. Абактагылар акталып, акыйкаттык ушулда. Абакта жаткан Садырдын ак сүтүн берген апасыңа ааламдан өткөн учурда энекени кыйнап, эч ким зыйнат кылууга жардамыңа тийдиң ажоонун жаназасына турууга. Жаны кей уккандын жалп этип өчкөн уулуна кан өтүп, аң иштен зыркырап кайыптай кеткен уулуна, каргаша болуп кырсыктан кайрылбай кеткен тууруна чыркырабай турду кайран эра, чыдабайсың муңуне. Бап эстеп гана баккан атасы балам деп калышты кыйында. Эми, Дастан уулум, мени кечир, уулум, кечир. Сени үйлөнтө албай калдым. Артыңа таштай кеттим. Боор эзилип, бой бойлоп, ботом деп калыш кыйында. Ыймандуу ажоо жол берип, токтолбой ыйлап, буркурап топурак салдың уулуна. Алла болсун ыраазың ажобуздун сыйына. Халк үчүн кылган калыстык атпа журтта түбөлүк айтылып калат кылың. Азаттык деп Садырга кол чогултуп, колдошуп, жан күйгүзүп, көпчүлүк жазып катты жолдошуп. Чет элден да жарандар чындык күтүп, той болуп зар, жакшылык элген ойлошуп, жазыгын алып актайт деп жакшылыкка болжошуп. Халкыбыз баарын үмүткөр колдойт деген ойдобуз, калк башчысы үн кошуп, эске алат деген ойдобуз, эл башчысы үн кошуп. Сан журтумдун тилеги садырга болсун боштондук. Сиз чыгарып жарлыкты сүйүнүч менен колдойлук. Сүйүктүңө элдин бир уулуңа жатпасаң экен кор болуп. Миллиондон ашык жарандар, жалындуу жаштар, кары бар. Азаттык деп садырган ак тилден баары кол коюп, ал арызы жалпың эл журттун ажобу сизге жолдонуп, калкка тазың өзүңүз калыстык кылың ойлонуп. Караланып ак жерден калк байлыгы деген Жапаров камакта жатат зар болуп. Сизден адилет чечим күтөбүз, атпа журт баары толгонуп. Алла колдоп, сиз колдоп, азаттыкка чыкса экен. Акталып ишиң оң болуп, ыйманды берсин Кудайым, ыкыбалыңыз зор болуп, ыр менен катты жазууга ыраа көрдүм ойлонуп. Кандай кабыл алат деп канча ойлондум толгонуп. Эл салдым термеге, эл тилегин ойлонуп, эркиндик бериң садырга, эрктүүлүктү колдонуп, эл тилегиң акталып, элимде калсын той болуп. Абактан чыкса Жапаров, азаттыкка жол болуп, алкышын айтар калың журт, атпа журт той болуп. Сан журтум сизге ишене, саясатыңызды колдошуп, ооматтуу болсун элибиз, ойлогон максат оң болуп. Алгалабың өссүн элибиз, акыйкаттык зор болуп.